Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, бир туугандар! Кечээ жума күнү, Кудайым буйруп, ыктыярчылар жана устаздар «Ак ниет» садака фонду менен чогуу ифтарга Газага акча топтогонбуз. Иншалла, ошонун отчетун азыр көрөсүздөр. 800дөй адамга бердик. Экинчи ифтар, Кудайым буюрса, үчүнчүсүнү бүгүн кылып атат. Эртең анын отчетун беребиз, Кудайым буюрса. Сиздердин садакаңыздар, эхсаныңыздарды Аллах Таала кабыл кылсын, эбегейсиз кайтарып берсин. Айт майрамдарына дагы, иншалла, колуңуздардан келишинче ошолорду кубантырып койсоңуздар. Бир туугандарда жаш балдар, кичинекей бөбөктөр, кыздар жүрөт. Ошондой эле бир туугандарды кубантырып койсоңуздар болот. Биздин М Банк жана Оптима онлайн номерлерге жөнөтсөңүздөр, биз жеткирип беребиз. Аманатыңыздарды, Кудайым буюрса.